Урматтуу достор, биз бүгүн Кыргызстан сайтынан декабрдын 2синде заказ кылабыз Хемохимге. Чоң сумма бул, 8000 сом. Мурдагыдай эмес, бирок бир гана өзгөчөлүгү: email, почта сөзсүз түрдө болуш керек, сөзсүз түрдө иштеген почта болуш керек. Бул жерге телефон номер жазабыз, астына email ди жазабыз, андан кийин аты жөнүңүздү толук жазасыз сөзсүз түрдө. Кийин бул жерге бесплатный, акысыз жеткирүү борбору жана жаңы дарекке жеткирүү борбору жана сакталган дарек. Биз бекер, акысыз жеткирүү борборун тандадык. Телефон номер жазасыз, эскертүү жазсаңыз жазыңыз, болбосо жок. Мынакей, бесплатный доставка, акысыз жеткирүү дегендин тушу 00 сом болуп турат. Андан кийин тастыктайм деп галочка коюп, анан азыр төлөө дегенди басып коесуздар. Элкарт менен Кыргызстандын баардык банкына, мисалы, Кыргызстан банктыкы, Оптима банктыкы, Компаньондуку, айтор Элкарт болсо болду, төлөй бересиздер. Бул жерде Элкарт бар, андан кийин Мастер Карт бар жана Виза картанын түрлөрү бар. Картанын номер, картанын алды артын жазып эле, email, почта, телефон номер жазып төлөп коесуздар. Мисалы, азыр биз 300 сомдук мылону заказ кылып көрөлү. Бул мылого заказ кылсак деле, Хемохимди азыр өчүрүп коемун, бесплатный доставка болот. Мынакей, 300 сомго деле заказ кылсаңыздар болот, бекер доставка офиске чейин. Эгер үйүңүздөргө болсо, анда платный 400 сом болот. Баарыңыздарга ийгилик!